Милиция кандай шилтемдерди кылды же болбосо кандай иш аракеттер иш аракеттер? Эми бул жерде мындай да, биз негизи депутаттык топтор менен иштешебиз. Кыргызстаныбыз кичинекей болгондуктан, алар деле, мисалы, мыйзамдар киргизерде кээ бир тааныш адамдар байланышат: «Могуну кандай кылса болот, могул жерден идеяларды бербейсиңби жаңы өзгөрткөнгө?» – деп. Бирок тилекке каршы, көп сунуштар өтпөйт. Мисалы, ошол эле сталкинг боюнча мен көп убакыттан бери эле белгилеп келем, бул нерсеге деген жаза киргизиш керек деп. Практикада көп биздин, мисалы, адвокат, мыйзам боюнча адвокаттардын андай лоббировать эте турган укугубуз жок. Аны биз бир гана Жогорку Кеңеш аркылуу, мисалы, же Минюст аркылуу кылабыз. Бирок буга чейин эми ушундай болчу, азыр кандай болот, билбейм. Азыр баардыгыбыз билгендей, бир аз система өзгөрүш болуп атат. Буга чейин баардыгы мындай болчу да, вертикаль. Эми азыр балким биз сунуштарды айтып баштадык, өзгөрүштөр балким болушу мүмкүн, аны убакыт көргөзөт.